Assalamu alaikum arda tuttu kandar kaydadan erke sarı muzikalı oyunzo programması efirde biz bul dolbordo mine kılabız. Irçılardı ışıl studiyaga çakırıp alardı koldan güreşinçe argaş bir jaka kalçayız. Antkeni eldir aytat ırçılar jaşasa jırgal, alar jırgap jaşaşat. Jok, biz ırçılardın barın asmandan jerge çüreyiz. Antkeni bizdin dolbordo bar var. Ir, bi, gülkü, dinamika, şov, trash, tamaşa eşilsa. Tosu alınızlar bizdin konağızdı. Andır adır dolordo. Айгыр минип түшөбүз. Ат дүйнөдөн эгизи. Ачуу айран ичебиз. Ачуу айран ичебиз. Агайын ачуу айран ичебиз. Ачуу кефир ичебиз. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттердин жанында жүргөн Илияс Андаш. Рахмат. Рахмат. Кандайсыз? Жакшысызбы? Эң сонун, эң жогорку маанайлар жакшы, бирок даяр эмесмин. Даяр болушуңар керек, анткени биздин долбоорго эр жүрөк ырчылар керек. Өзүнө ишенген ырчылар келет. Өзүңүзгө ишенесиз да сиз? Ишенем, бирок даяр эмесмин. Эми бул жакта даярдыктын кереги жок. Сиз деле шоу бизнеске даяр эмес келгенсиз да убагындачы. Андан жүрүлүп кошулуп кетип, анан даяр болуп, андан пайда болуп калбадыңыз. Илияс Андаш колчолор болсун. Илияс мырза, сизге дагы бир жолу чоң рахмат, келип бергениңизге. Эч нерсе эмес. Дагы бир жолу айтып кетейин, бизде конокто Илияс Андаш, өзү азыр кичине мандраж, кийгени гамаш, жакшы көргөндөрү вояж, вояж. Атыңыз ошондой Илияс. Ооба. Жакшы көргөн тамагыңыз кокон келяс. Иә. Жаман көргөнүңүз ачуу пияз. Концерт коюп көрдүңүз беле? Ооба. Жок, сахнада эмес, үйдө, үйдө. А үйдө күндө концертте. Каяка жүрөсүң? Шымым кайда, насый кайда деген концерт. Илияс мырза, алдыда сынактар бар, даярсызбы? Даярбыз. Даяр болсоңуз, биринчиден баштай берели. Атталышы айтыш, азыр көз айтышабыз. Айтышабы? Айтышабы. Айтышабы. Ардат достор, сиздер көргөндөй Илияс мырза экөөбүз даярбыз. Мындай батылга, таймашка азыр айтыш болот. Түшүндүрүп кетейин. Мынакей биздин бэнд азыр белгилүү бир музыканы коюп берет, белгилүү биттер. Экөөбүз ошол музыкага алмак-салмак кырларды кырдайбыз. Кыргызчаларды. Кыргызча, э? Англисче өткөт экен жок, орусчага өткөт экен жок. Опоңой эле. Алмак-салмак, анан кимдики жакшы болуп бараткан жерден эми өзү бул жакта гонг жаңырат, анан көрөбүз да ким кыйын экен. Мейли. Баштадык. Мейли. Мейли. Ким баштады жолду? Тарынасың тақтамай, қарындашы вай вай вай. Ат келет, таттар келет, желдей учуп ат келет. Ат келет, таттар келет, желдей учуп ат келет. Дүрдүм дүрдүрдүм, болду келбей жүргүн. Чегиде бар экен деп, ар сен билип жүргүн. Жүрөгүм эзилет, жүрөгүм эзилет. Калмады да жокчо, астана да жокчо. Сени изедим, үмүттү үзмөдүм. Бишкекке, Бишкекке баргамын мен сени издеп. Ай тина тина, ай тина тина. Жүрөлүнчү ээрчип махабаттын жанында. Сулу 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 айганыш, жаш жүрөгүм сага байланыш. Айбек, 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 айбек. Айлыңа алып кетчи айбек. Айбек, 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 айбек. Айлыңа алып кетчи айбек. Жок, болчолор болсун Илияс Андашка.
Айбек жакшы болду, э? Айбектен кийин мен эч кандай таймашка чыккым келген. Айбек бир дөл. Айбектер урматына, эми сиз даяркысыз көрсө? Кудай буйрса деп өдүм да. Кеттик анда эсе, эң башкы сынактар алдыда. Ошондуктан не расслабляйтесь. Жарнама. Ильяс мырза, мынча энергияны катналасыз. Үйдө эртең менен чай ичкандан баштап. Сизге азыр кичине энергия кошолубу? Эй. Анткени мынакей бизде экөөбүздүн колубузда электрошокерлер, бул конкурстун аты Шок факт. Азыр экранга текст чыгат, ошол тексттин ыры жаңырат. Жаңырып бүткөчөктө текстти карап, текстти жаттап калышыңыз керек. Эске тутуп. Анан албетте ырдын минусу берилет, ырдашыңыз керек. Жаңылган жерден ток уруп турат бизди. Кошко эске тутум начар болсо эмне кылабыз? Кыры-кыры он төрөсүңөр да. Ушундай болот мына, ушундай болот. А мен болсо көнүп калган мындай нерсеге. А, жок көнө элек экенмин. Мен баштап берейин, э? Албетте мен баштап берем, кеттик. Актангандай ырдар, токтун күчү билдирип, эч унутпай ырдаса, элдин баары таң калат. Билбей келген жеринен шокер аны ыйлатат. Билбей калган жеринен шокер аны ыйлатат. Ну, не? Актангандай ырдарын, токтун күчү. Актангандай ырдарын, токтун күчү билдирет. Эгер жакшы. Тура. Ну. Актангандай ырдар, токтун күчү билдирет. Эч унутпай ырдаса, элдин баары таң калат. Билбей келген жеринен шокер аны ыйлатат. Билбей калган жеринен шокер аны ыйлатат. Актангандай ырдарын, элдин баары күт билет. Болдубу? Анда эмесе. Мени тогурду, мени балей урду, чыгыса кылбай койдум. Кезек сизде. Сиз кылып көрүңүз, анан мол жакка туруп алып каттырып. Анда эки. Шылдыңдаңыз, э? Менде эки алып коёюн, э? Кезек Ильяста калчалары болсун, Ильяс андаш. Азыр болот мандраж. Келген Ильязды актан катуу сынайбы. Көп нерсени аткартып, ыйлатабыз биз аны. Окшош болсо таптакыр, арчытабыз биязды. Окшош болсо таптакыр, арчытабыз биязды. Неке ни? Уа-уа-уа-уа. Түн, өзүмө тийди, э? Кеттик, э, бизге келген алкашты. Бизге келген Ильязды актат. Мен бизге эле келгенди эле айттымбы? Не болуп атасыңар? Кандай экен? Жакшы экен, эми экрандан дагы жолу көр дагы. Чөнтөктөчү, 200 сом бар экен, пожалуйста. Пожалуйста. Кел, мен ал. Жок, пожалуйста, мен дедакты подкупай дедим. Ошончолук ачып атса. Кеттик, кеттик. Все. Бизге келген Ильязды актан катуу сынайбы. Көп нерсени аткартып, ыйлатабыз биз аны. Окшош болсо таптакыр, арчытабыз биязды. Окшош болсо таптакыр, арчытабыз биязды. Бизге келген пиязды арчытабыз Ильязды. Келген Ильясы актан катуу сынайбы. Көп нерсени аткартып, ыйлатабыз биз аны. Окшош болсо Фредди Меркьюри болуп кетти. Жанакы эме ким эле актердин аты? Джим Керри дей алам. Кимди болду?
Болды, последний раз. Дегенде ұтас. Егер монысын ұрдаласам, анда ұтылдым мен. Надел мұ тоғынға. Ұтылсакен, ұтылсакен, кеттік. Бізге келген Ильязды, ақтанға тұсынай бұ. Көп нәрсені атқартып, үйлі тауыз бизаны. Оқшаш босо таптақыр, аршы тауыз биязды. Оқшаш босо таптақыр, аршы тауыз биязды. Бізге келген Ильязды, биязды, Ильязды. Бізге келген Ильязды, ақтанға тұсынай бұ. Сонда, сонда, рео! Хоу-хоу-хоу! Рахмат! Болды да, дұрыс. Бол, память кетші. Рахмат! Чо, рахмат? Ильязан, Ильязан дашы, шоковая терапиядан өтпе қалды. Маға оқшап, маға оқшап, е? Жандықтан бір-бір аздырынша. Бізден осынан кішідекей тынығы, тынығы дайын көрсөз. Достар, Эми Россиядан Кыргызстанга акча которуу өтө оңой болуп калды. Азыр мен силерге Сбербанк онлайндан М-банк онлайнга кантип акча которууну көрсөтүп берем. Сбербанк онлайндан чет жердин банкына которуу бөлүмүн басасыз, андан кийин Кыргызстан банкын тандап, алчу адамдын аты жөнүн жана телефон номерин жазасыз. Андан соң бардыгын тактап төлөөнү аткарасыз. Болду. Сиздин акчаңыз дароо эсептелишет. Окуп эле. Хей! Бизде кезекте тапкан тапалак конкурсу. Ильяс Мырза, азыр биздин жигиттер атайын обондорду нота менен бизге ойноп бермекчи. Биз болсо табышыбыз керек. Мынакей деп таба калышыбыз керек. Ким тапса, ошол жеңүүчү. Таппай калганга, жок, ал 200 сом. Жигиттер 200 сом бар. 200 сом бар. Бизде коррупция жок. Мен 500 сом берип койгом деп койсун. Ким бирич тапса, экранга мынакей 9 бөлүүчүлөр чыгат. 9 жаза деп коёлчу мына, э? Анан, мисалы үшін, сіз таптыңызда тура. Мен таңдайым, екі дейім. Екінің артында бір жаза болады. Молардың бір өзі да, азды көрөбіз, жаққа жазылы болады, іші қылса, көрөбіз. Ойды шығанда. Кеттік бе, даярсы бұ? Да. Ова? Баштайлы ұ? Баштайбыз. Баштайбыз, кеттік анда месе. Сарсанаға бақпачы. Қайына башым сау бақшы. Азыр болсы ақтан, бір жаза қалдатасын. Мен азыр таңдайым санды, анын артында жаза болады. 8. Маникюр. Йоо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 о
конечно, ну кому нужна война? Ақтан нужен лак. Қарағыла, тартқыла, сұқтанғыла, жырғағыла. Келебай. Алтышқа, бері қоп қойшы қолыңды. Пожалуйста. Бізден салонға келіп тұрсаңыздар. Сізге ұшындай, ненінші ұшқалақтардан қылып береміз. Қалайсызды қаш чаптап береміз, кірпік чаптап береміз? Жоқ, мен қашым өзімдікі. Еш қашан чаптаған мен сімен чаптатпайым дағы. Өзіміздің қашыңыз оқшышпай қалып тұрсап сарыл. Аннан көріп қарарақ чаптап беребейді. А, білесің, патрушка, кече балдар келі өтпайы, қап қара бөмбі менен ше. Анам, әмі мүмін тесің да? Сізді тажырива жоқ кені балтайтар ұрыс алдыңыз. Мен деген че, кичінеке егезімді чүкөлерімділе бой өчіммін мүмінен. Сіздің қызыңыз бар да, қызыңыз менен ұндай ойын олар. Жоқ, мен қызым ұндай бой өт дебейт. Мен деген болған ақырқы жол чүкө бой өчіммін. Ошында сіздің қолымыз чүкө өкен. Балчалар болсын, Ильязан. Я готов? Кеттік бі? Кеттік. Үшін түш керекті отпай ба? Мұндай болын. Таппай қалдың. Таппай қаса мен ұрдайым да тұрауы? Не закончен роман. Апай бақы. Бұрақ тұратапты, негізі тұратапты ме? Йоу, жоқ. Ағырғыша өлі. Кеттік. Как много лет во мне любовь спала. Ушел? Мен негізі ұрыс шараларды көп тілей білмейді кәмін. Шын, жаттаған месімін. Никогда. Немая дегендердің бар білесің, а? Немая, немая. Жоқ аны мен, жылмая, жылмая, жылмая деп ұрдайым аны мен ше. Бірақ мен немелі обон тұра таппадым. На-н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 а. Обон тауыш керек жоқ болшы, бәқті текстін тауыш керек болшы. Мақыл, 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 мақыл. Жеті. Жеті, а? Қычқыл тамаша. Бұл қандай? Лимон деш керек.
Ийжаман көргөн эмем да, цитрусум да болчу. Эми эки жол катары менен утулуп атат. Льгота кылып мен да жешип коёюн э. Льгота мен пенсионер билем льгота берген да. Льгота да. Ырдаш керек беле ушул моментте. Аме жеген жоксуң ой. Такаса жеде. Такаса кабыгы эле калыш керек. Жок эми сары кабыгы эле калыш керек. Сары кабыгы эле калыш керек. Кодучай. Же, же, же. Эми башкысы менен согуз уруп алдым да. Лимонду же. Мен ушинтип лимондун ичинде кабыгында же. Ушундай учурларды ырдап туруш керек болчу да. Алды дүлбөсөм мен. Жаттап каламаксың да. Балдым. Мейли, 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 мейли. Ошол үчүн моуну басар да. Биринчи текстибизди болбош керек да. Болжолдой эле баса бермей жок. Кудай, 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 Ильяс катарга түшүп калса экен. Кармен сөйлөп ала. Мен деле таптым. Просто мага кол жетишпей алмага түшкөнгө. Бул деген эме да? Яй таты. Тамашамы? Тамаша. Биз жолуктук. Качан билбейм үмүтүн. Яй таты десек сүйүп кетет да. Оо, таппай калды депчи. Кайра менен таткамда. Эми лак кетти, кычкыл кетти. Урматтуу кыздар, мынакей бүгүн мен мындай салонго келдим, сиздер дагы келгиле. Аябай сонун салон экен, мынакей Ильяс мастер өзү аябай кыйын экен, баарын жасап берди. Тандаңыз. Ватес туфона пети каркара. 3. Мурут. 3 десең? 3. Мурут, мурч. Мурутуна күчтөбүсүң. Келе ба. Эш Ильясымго. Так. Я мурдуга кирип кетсе, не болот? Не болот? Менде просто аллергия бар да. Ага, бул да калды, бул кечирип калачы. Келе кой, келе кой. Менен демалсам эле. Не, мурдум менен демал. Мурдум менен демалбайм. Мынакей, бул жака, бул жака. Мурдум менен демалбай кой. Мурдум менен демал. Баары кирет кой. Баары кирет кой. Мурдуңуз менен демалыңыз, мурдуңуз менен терең, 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 терең. Бул деген шоу бизнестин жыты. Ушундай ачуу дүйнө. Оозума келип атат моя. Ачуу мурчтан жыттайбыз. Чыдайбыз, чыдайбыз. Чыдайбыз, кеттик анда. Ки, обон. Мен биринчи. Мен биринчи. А, тамам. Мен деле биринчи болчум. Просто боюң кыскарак бол, батырак жетип атат да кушмасын. Боюң кыскарак. Миллиону, миллиону кып-кызыл розалар. Эми бул. Тандаңыз. Ушул раунд бүткөндө мурутту алсаңыз болот. Кайсылар тандала элек? 4 тандала элек, 9, 8, 2. Кала зал айтып койгулачы, кайсын тандайын? Жоо, буларды уксаң келе согуп калчудайсың. Бүт бар, ар кайсы стандарт айтып койбойбу? Мейли анда. Бирөө 77 дебеди? 2. 2. Ачым дастор кондургандай сыйгар. Кел агай, тур агай. Ильяс мырза, атала дегенде мынакей момундай сонун айран, бул айран ичине көп нерсе кошулган. Анан муну хотя бы чечип коем, чечиш керек. Чечиңиз, чечиңиз. Ачуу кефири. Мыякта эмне бар? Бүт нерсе бар арасында. Эми моу сары эмне? Ал деген менин актан мурдундагы эмес, мурдундагы шакшак. Кеттик. Даярсызбы? Даярмын. Моу шакшагымды алып койсом. Эгерде болбой баратса,
Нан. Мурдум менен чыкпайсың болот. Эмнеге мурдум сезбеге сезбей калбады анан? Эмнеге? Ошо сезбеге жага мен чыч салайын. Жок, жок, жок. Келиңиз, келиңиз. Мына мага көрүп тасыңар да. Жакшы, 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 жакшы. Уксузу да бар окшойт ичинде. Кандай жакшы, э? Тапкан табалакты Ильяс анда штаттыктуу түрдө өттү. Мына кезиңиздер көргөндөй, ошондуктан биз гиги конкурска өтөбүз. Кызыктын баары алдыда азыр болсо кичинекей жарнама. Кандай экен муруч? Жаныбызда эки жигит бар. Булардын сынагына сынбаш керек. Анткени азыр киллер караоке. Экөөбүз дуэт менен ырдайбыз. Амин. Жаныбыздан бомба жарылып атса дагы, үстүбүздөн арстан секирип атса дагы биз ырды уланышыбыз керек. Түшүндүңүз да, Ильяс мырза? Жок. Биз баштайбыз киллер караоке. Бир сатты сиз, бир сатты мен. Ёлки. Жодурап сага карар. Эй! Чалбарып жүрөгүмдү сураган бар. Жамалын жашка толуп турса дагы.
Болдуктабайм мен бүгүн. Мен бир байкуш көчөгө кезген. Ырдасам мойнум ажыландар дилге. Ильяс Андаш киллер караоке балдарын сынагына сынбайсыңбы болдун? Сындым. Сындым. Ильяс мырза сизге чоң рахмат. Эчтеке эмес. Эми сиз Эрке Сарынын баягы толкундан өттүңүз десем жаңышпайм. Жылан аргандай болду. Сөз жок. Айтпайм. Эми үйдө бизде жыландар бар. Аны айтпаш керек болчу. Эми турган ишта. Биздин шоу бүт элек, алдыда кичинекей бонус бар, бирок бонустун алдында сизге атайын белектерибиз бар. Кол шалтырап алсын биздин демөөрчүлөрдөн. Белектерди жакшы көрөбүз. Мынакей алгач момундай сонун сизге белек. Өзүңүз көргөндөй Эрке Сары, 1-1 студио, Ильяс Андаш. Муну барып, үйгө барып, илип, мен Актандын долбоорунан өтүп келгем. Мен шоу-бизнеске даярмын. Мен илгөйүн нерсени кыла алам десеңиз болот да. Ошондуктан сиздин келечектеги ырларыңыз ушинтип алтын фондто сакталып калсын деген ниет менен ушундай сонун белегибиз бар. Жана ошондой эле рахмат. Сонун биздин демөөрчү Тойбос компаниясынан момундай сонун азыктар. Эми сизге кандай колбаса жагат? Бардыгы эле жагат экен. Бардыгын жакшы көрөт экен. Жакшылап карасаңар да. Ооба. Ден соолукка пайдалуу болсо эле болду. Эң башкысы адал. Кол чалбар болсун Ильяс Андаш. Анда эмесе мынакей баардык конкурстар бүттү, бирок аягында бонус бар деп өтүм беле. Азыр сиздин кээ бир ырларыңызды биз орус тилине котордук сөзмө сөз. Кеттик ийгизи. Ранним утром сладкая любовь Отвлекают волны озера И вот тогда, порхая крыльями Как будто на белом халате То туда, то сюда Белая чайка Вот крыльями Будто в белом халате То туда, то сюда Белая чайка Göl tübünün göl gönüşü Arda tutuğandar, Эрке Сары долбоору болуп өттү, Ильяс Андаш коноктуу болду. Көрүшкөнчө, амандашканча. А биздин демөөрчүлөргө чоң рахмат. Тойбос, Кыргызстан банкы, чоң рахмат. Вижу он там белая чайка. Ассаламу алейкум, биздин сүйүктүү көрөрмандар, катталуучулар, 1-1 студио сөз бергенде эле жаңы долбоорлор үстүндө иштей баштады. Мынакей Эрке Сары назарыңыздарга салдык. Кандай экен? Жактыбы? Комментарий жазгыла, сын жазгыла, пикир калтыргыла, лайк баскыла. Биздин каналга катталгыла сөзсүз түрдө. Мынакей коңгуроону басып койгула. Коңгуроону басканда албетте жаңы чыгарылыштар чыккан сайын силерге билдирүү келип турат. Жана албетте Эрке Сарынын кийинки чыгарылыштарында кайсыл жылдызды көргүңүздөр келет, ошону жазгыла. Дагы алдыда 11 чыгарылыш бар. Бизге дем күч болсун. Силерге болсо көңүлдүү кеч каалайбыз. Биз менен болуңуздар.